Ассалому алейкум, урматтуу кыргызстандык мекендештер, ардактуу Ылдам каалар каналынын катталуучулары жана көрөрмандары, амансыздарбы? Ош Чапалак унаа базары, 15-март, 20-жыл. Матиз Тико үлгүдөгү унаалар боюнча сиздерге маалымат беребиз. Андыктан назар салып, видеонун аягына чейин көрүп туруңуздар. Матиз, российский номерде экен, 2005-жылы чыгарылган, 108 номерлери. Баасы канча болот, акелер? Баасы канча болот Матиздин? Матиз 120. 120. 172 000 пробеги менен, коробка механика. Дагы бир жашыл түстө Матиз турат, 2007-жылы чыгарылган, телефон номерлери. Баасы канча болот, ака? 150. Автозаводка, 150 000. Ылдам кабар, ака. Пробеги канча болду? Пробеги 114 000 экен, а? Коробка механика экен. Автозаводка бар. Автозаводка бар дейт. Россиядан келген Матиз экен, Өзбекстан сборкасы. Матиз канча болот, ака? 140. 2007-жылы чыгарылган Матиз эки. Телефон номерлери 0774 71 84 47. Сиденьеларга мындай чехолдор кадалып тур. Пробеги 215 000 пробеги менен экен. Узбекистан. Дагы бир кызыл түстөгү Матиз. Мына сизденби? Баасы канча болот, билбедиңизби? Мына сизденби? Матиз эки. Бунун баасы канча болот, ака? 120. 120. 2004-жылы чыгарылган, 0779 54 73 37, 08 объем. 120 000 сом. Кем бар? Кеми бар деди. 138 000 пробеги менен. Сонун силар чехолдор кадалып алыптыр, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Поликтер таптаза экен. Матиз эки. Канча болот, ака? 120. Корея, Өзбекстан. Корея, 2008-жылы чыгарылган. Матиз эки. 120 000 сом. 0551 44 17 17. Кайсы каналдан? Ылдам кабар. Көк түстөгү Матиз эки, 2008-жылы чыгарылган. Телефон номери 0553 45 30 40. Матиз канча болду, ака? 150 000. 150 000. Кореябы? Жок, Өзбекстан. Өзбекстанбы? Мына. Пробеги 185 000 экен, а? Ооба. 85 000 пробеги менен. Онда Матиз бир турат. Ак түстө. Жүрүп турат. Матиз канча болот, ака? 95 додасы. Жылы канча? 98-жылы чыгарылган Матиз бир. 95 000 сом. Телефон номериңиз, ака? 550. 550. 8, 73, 75. 78, 73, 75. Дагы бир күмүш түстүү Матиз эки, 2008-жылы чыгарылган. Телефон номери 0557 31 13 32. Баасы канча болот, ака? 150. 150 000 сом. 100 000 пробеги менен экен, а? Коробка механика экен. Ылдам кабар, ака. Ылдам кабар. Матиз 2, көк түстөгү, 2007 жылы чыгарылган. 0550 89 89 11, 48 объем, Өзбекстан. 35 миң, 135. 135 000 сом. Мына, пробеги 151-50 миң экен. Салондорду көрдүңүздөр. Эгер алсаңыздар, стеналарга, чехолдорго катайсыздар дагы, минесиздер. Дагы бир кызыл түстөгү Матиз 2, 2010 жылы чыгарылган. Телефон номери 0771 80 90 49. Баасы канча болот, ака? 130 атасыз. Стеналарга, чехолдорго да алып тур. Коробка механика. Пробеги канча болду, ака? 89 000 дейби? 89 000 пробеги. Көк түстөгү Матиз 2, 2011 жылы чыгарылган. Телефон номери 0553 83 84 06. Баасы канча болот, ака? 180 000. Пробеги 100 000 экен. Стеналар, чехолдордон алган. Коробка механика. 180 000. Дагы бир ак түстөгү Матиз 2, 2013 жылы чыгарылган. Телефон номерлери 0708 16 84 92. Матиз 2. Баасы канча болот, ака? 150. Пробеги 44 000 экен дейби? 44 000 экен. Жашыл түстөгү Матиз 2, катарынан силерге көрсөтүп кетти. Аман эске аласыздар. 72 менен 77 02 31, 2006 жылы чыгарылган. Баасы канча болот, ака? 120 деп сурап атасыз. Кореябы? Өзбекстан. Өзбекстанбы? 187 000 пробеги менен. Стеналар бар жогу таза экен. Коробка механика. Матиз 2, 2006 жылы чыгарылган. Телефон номерлери 0778 10 93 95. Баасы канча болот, ака? 130 000 сом. Пробег канча болду? Пробеги 243 000. 243 000 пробег менен. Матиз 1, темный синий цветте, 2003 жылы чыгарылган. Баасы канча болот, аба? 110. 110. 0771 10 03 78 номерине чаласыздар. Мындай титановый дисктерде экен, ылдам кабар. Стеналарга мындай чехолдор алган. 200 000 пробег менен. Идеальный состояние деп ээси айтып жатат. Эгер жакса, кайрыласыздар, сурайсыздар, байланышасыздар да. Дөңгөлөктөрдүн протекторлору да жакшы экен. Кайда жүргөн, ака, бул Матиз? Бул Жалал-Абадта. Жалал-Абадта жүргөн Матиз экен да, мына. Матиз 1. Араңыздардан Матиз 1лерди дагы сурагандар болгон. Матиз 2, ак түстө. 2001 жылы чыгарылган. 0551 91 06 07. Баасы канча болот, ака? 165 000. 140. Кем бар? Коробка автоматпы? Механика экен, а? 200 000 пробег. 140 кеми бар деп. Мындайдан тиколорго өтүп кете берет окшойбуз. Мыякта арзан тиколорду тартайлы. Абалы жакшы. Тико канча болот, ака? Мына сизденби? 97 жылы чыгарылган. 0770 28 96 36. 60 000 сомдук тико мына. Салондордун бир сыйра көрсөтүп коелу. 300 000 пробеги менен. Лонжерон стойкалар кандай, ака? Анда кичине кичине. Кылынган, а? Кичине кичине бар, а? Мына. Могул ак тикону көрсөтөлү. 95-жылы чыгарылган, 222 000, 10 16 78. Тико канча болот, ака? 55 деп атасыз. Мына лонжерон, стойкалары кандай? Кылынганбы? Мына лонжерон, стойкалары кылыныптыр. Катардан сиздерге көрсөтүп кете берейли. Мында дагы жашыл түстөгү Тико турат. Тико канча болот, ака? 2000-жылы чыгарылган, 0557 58 60 50, 08 объем. 100 дедиңизби? Коробка механика экен, а? Пробеги 239 000 пробеги менен. Салондорду көрдүңүздөр, стеналарга чехолдор кадалган. Бар жогу жакшы. Лонжерон, стойкалар кандай, ака? Жетпеген. Жетпей. Жакшы элеби? Мына. Бул дагы көк түстөгү Тико турат. Бунун баасы канча болду, ака? Канчадай? 100. Бунун баасы да 100 000. 96-жылы чыгарылган, 08 0553 53 50 05. Ютубтан көрөсүз, ака. Стеналарга чехолдор кадалып тур, а? Коробка механика экен. Салондор жакшы. Карасында жүргөнбү? Мына. Карасынын Тикос экен мына. Жакшы аласыздар, түшөсүздөр, байланышасыздар. Тарынан артын улантабыз. Мында дагы Тико турат. 95-жылы чыгарылган, 70 000 сом, 0374 03 03 42. Ассалому алейкум. Лонжерон, стойкалар кандай? Таза, таза. Таза, жакшы экен? Таза деп өзү айтылат. 245 000 пробег менен. Жакшы кайрыласыздар, сурайсыздар.